толуккандуу үй бүлө болуусу үчүн ортодон наристе өзгөчө мааниге ээ. Айрымдар тун наристесин уул бала болушу керектигин самашса, кээ бири анчайын деле көңүл бурушпайт. Бирок эл арасында ысык жандан уул, суук жандан кыз төрөлөт деген кеп бар. Мунун канчалык чындыгы бар? Тамырчы табып дүйшөмөкчү моолу уулдун же кыздын төрөлүшү боюнча төмөндөгүдөй ыкманы колдонот. Аял киши багы өзүнүн табы менен аял киши суук жан, эркек киши ысык жан болот. Адам баласынын жолсо аял кишинин болобу, жолсо эркек кишинин болобу ысылы суугуна жараша кайра багы төрөлүү баланын төрөлүшү дагы ошого шартталып калганда. Тамырчынын айтымында аял киши жалаң уул же кыз төрөй берсе алдыда айтылган ысык суукту дарылоонун ыкмасын колдонуу менен аялдардын уулду да кызды да төрөөсүнө толук мүмкүнчүлүк бар. Өзү суук жан бирок жатын ысык деп. Жатын ысыктар дайыма эле алар кыз төрөй беришет. Ошон үчүн жатындын өзүн өзүн сукташ үчүн анда мисалы үчүн мен мындай эле айтайын. Жалбыз төө уйгак уйгактын жалбырагы анан ошондой эле тиги чалкан ушундай чөптөрдүн түрлөрү менен ачытма түрдү жасап туруп анан ал матканын тиги ысыгын алынат да. Ал мен азыр айткан баардык суук чөп болот да. Анан суук чөптү ачытма түрдө тартып маткага тартса матка сууктайт. Ошондо матка сууктаса ал эркек баланын тукумдуулукту жолсо эркек урукту чандашууга кабыл алат да. Эгерде кыз керек боло турган болсо матка кыз матка аябай суук жан суук болсо аны ачытма түрлөрү бар. Күчтүү дагы чөптөрдүн ачытмалары болот. Мисалы үчүн кундуз чөп деп коелу жанагы уул жан ошондой күчтүү чөптөрдөн жасап туруп анан чымылдак кошуп ысытуу жөнү менен анда матканы ысытасың ысы эмесин суугун аласың. Аял киши аябай суук жан болсо аны суук жан болсо алсыз болсо аны эме мүнөз тамактар менен жолсо жер ороого салуу буулоо жолу менен аны нормальный кылып суугун чыгарасың да. Бирок матка ысык бойдон калды да. Эгер матка ысык бойдон калса анда өзү суук болуп туруп матка ысык бойдон калса анда эмени ургачынын тиги ургачыны кабыл алат да. Эгерде матканы ысык бойдон калса эркекти кабыл алыш үчүн матканы суукташ керек да. Ошон үчүн матканын ысыгын жанагы айтылган чөптөрдү менен жанагы суук чөптөр менен жалбызды айткан чөптөр менен матканын эмесин ысыгын аласың дагы анан ал матка суук болгондо ысык урукту кабыл алат. Эскертүү: кан басымы, гемоглобини төмөн, жүрөк кан диабети оорулары менен ооруса, кош бойлууларга, жатындай миома, киста болсо бууга отурууга болбойт. Менде эме дарылоонун ыкмада мисалы үчүн ысык жан, суук жан, чарылсын деп коет. Чарылсын деген ысыл суукту айырмалы. Бул чарылсындарды аларды жанындай жер ороого салуу, буулоо, мүнөз кармоо жолдору менен. Ал эми жанагындай ысык ашынып кеткендерди болсо номер 7 ыкманы мисалы үчүн суу чирүү астан көбөйтүп суу чирүү жолдору менен 3 күндөн 7 күнгө адамдын көтөрмөлүгүнө жараша эркек ургачы болобу эркек болобу өкөнтөн ошол суу ичүү жолу менен же болбосо кургак даам менен 100% даам менен мисалы үчүн сулуунун кайнатмасы анан күрүч гречканын бышырылышы менен ошо менен адам баласын суук. Андан тышкары дагы даандардан буудай болобу жүгөрү болобу ошолорду куурдак бадырак кылып куурутуп ошолорду жийдирүү жолдору менен адам баласын сууктатып ысыктатса болот да. Ошондой эле суу иче баштагандан тарта тамак жегенге тыюу салынат. Сууга ашынгандар, кан диабетинин боордун сорусунан жапа чеккендер, гемоглобини, кан басымы төмөндөргө суу менен дарыланууга болбойт. Ал эми бул тема боюнча Кыргыз мамлекеттик медициналык кайра даярдоо жана жогорулатуу институтунун чыгыш медицина кафедрасынын башчысы, медицина илимдеринин доктору, профессор Рыскулбек Канаев буларга токтолот. Үй бүлөдө аял киши ысык жан келип, гени жана бөйрөгүнүн иштөөсү күчтүү болсо кыз төрөлөт. Эгер эркек ысык жан келип, гени күчтүү жана бөйрөгү жакшы иштесе уул төрөлөт. Ысык жан адам ооруга чалдыкса, тамак ашы начар болсо, катуу суукка, стресске кабылса суук жан болуп кетет. Суук жан адам тамак ашын күчтөп, спорт менен машыгып, көнүгүүлөрдү такай жасаса, ысык жанга айланат. Кыз эркек болуп аралаш төрөлгөнү ушундан улам.